Саламатсыздарбы. Бүгүн бизде конокто Нарынбек Асанжанов, туризм академиясынын окуу иштери боюнча проректору. Рахмат сизге убакыт таап келгениңиз үчүн. Туризм аябай акыркы жылдары өсүп атат. Мамлекет тарабынан да колдоо, эл дагы түшүнүп баягы эметип калды. Аябай көп ишканалар түзүлүп, жеке менчик, жөн эле үй бүлөлөр сыяктуу. Академияда кандай иштер? Силер окутуп атасыңар да адамдарды. Туризмди минтип өнүктүрүш керек, тигинтиш керек, минтиш керек деп менеджерлерди даярдап атасыңар да. Ушундай да, э? Ооба. Кайда иштейт силердин бүткөндөр? Силердин академия бүткөндөр? Биздин академияны бүткөндөр ушу Кыргызстандын туризм секторунда иштешет. Андан тышкары башка өлкөлөрдө да иштеп атышат. Чет мамлекет. Чет мамлекетте да. Себеби туризм боюнча адистерге суроо чоң, талап чоң ар кайсыларда. Баардык эле өлкөлөр туризмди өнүктүрүүгө аракет кылып атышат. Туризм бул дүйнө жүзүндөгү экономикалык эң ылдам өнүп келаткан секторлордун бири. Ошондуктан талап, адистерге болгон талап баардык жерде чоң. Биздин бүтүрүүчүлөр Европанын, Азиянын ар кайсы мамлекеттеринде өзгөчө. Биздин мурунку Советтер Союзунан же СНГдан барган туристтер барган өлкөлөргө иштешет. Булар Турция, Египет, Таиланд жана башкалар. Булар орус тилин билген, Советтер Союзунун менталитетин билген адистерге талап, адистер буларга керек да. Ошондуктан алар ушу биздин бүтүрүүчүлөрдү, биздин бүтүргөн адистерди кабыл алып атышат. Ал жактын шарттары, иштеген шарттары кандайча жакшы болгондуктан ал жерде биздин бир топ бүтүрүүчүлөр иштейт. Ошол жактан бир капитал топтоп алып кайра Кыргызстан келип иштегендер барбы? Мен андайды көп уккан жокмун, капитал чогулткан. Себеби азырынча анчалык деле чоң мезгил өткөн жок ушу албандар чоң капитал топтогонго. Бирок алардан жакшы адистер чыгып кайра келип иштеп аткандар бар бул жерге. Кайра келип биздин жанагы туристтик компаниялар, чоң компанияларга, туристтик мамлекеттин башкаруу органдарына келип иштеп аткандар бар ошол жактан билим алып келишип. Россияда иштегендер да болуш керек го. Россияда да көп. Бизде Россия жанагы мигранттардын көпчүлүгү биздин маалымат боюнча ушу тейлөө товарында иштейт экен да. Туризм, гостиничный бизнесте иштешет. Ошол жерде биздин көптөгөн студенттер бар. Менин өзүмдүн бир топ студенттерим, дипломниктерим ошол Москванын мейманкаларында иштешет. Ар кандай позицияларында. Алардын арасында генеральный менеджерлери да бар ушул отелдердин. Чоң кызматтарга жеткендер, э? Чоң кызматтарга жеткендер бар. Европанын кайсы мамлекеттеринде? Европанын ошол көбүнчө жанагы Турция, анан негизинен Турция, Болгария. Андан тышкары жанагы көп эл аралык чоң фирмалар бар да. Хаят, Реженси жана башкалар. Ошолордун цептери боюнча, тизмелери боюнча Европанын башка мамлекеттеринде ротация болуп иштеп аткан биздин студенттерибиз бар. Бул жерден Америкага баргандар барбы? Бул жерден башташкан биздин мынаки Хаят Резиденс деген мейманканадан отелден баштап, анан булардын саясаты кадрлар менен болгон саясаты ротация кылып турууда. Улам алардын тажрыйбасы өскөн сайын улам башка жака которуп, же өйдүрөк жака же наоборот ыйрак жака которуп иштетип турушат. Ошолордун натыйжасында биздин бир топ балдарыбыз Англияга которулушту, Францияга которулушту ушу Хаят Резиденс боюнча. Ошонун системасында. Ошонун системасы боюнча. Абдан жакшы да тажрыйба топтогонго. Ооба. Алар кээде мисалы үчүн биякта жашап аткан биздин биздин граждандар келген сайын бизге жолугуп кетишет. Биздин студенттер менен жолугушат, аларга өздөрүнүн тажрыйбасы жөнүндө айтышат, үгүттөшөт, что туризм багытында окуган, иштеген канчалык маанилүү экен. Америкага баргандар барбы? Кеткендер? Америкага кеткенин уккан жокмун биздин студенттердин арасынан. Мындай өз алдынча кеткендери бар чыгар,
ондай жанагындай чоң фирмалар аркылуу же болбосо өздөрүнчө чыгарышкан биздин сектор жөнүндө менде маалымат жок. Тажрыйбасын кайра алып келип жана кайра келип иштеп аткандар бар дейт. Кандай салыштырмалуу эмне деп айтышат? Тиякта мындай экен, Кыргызстанда башкача экен деген сыяктуу. Эми алардын айтканы жөнөкөй эле сөз. Кыргызстандын шарты кандай болсо ошондой иштеш керек дейт да. Эгер мисалы үчүн биз Европа өлкөлөрүнүн, батыш өлкөлөрүнүн технологиясын, иштерин жөн эле копировать этсек, жөнөкөй эле көчүрө баштасак, анда эч кандай натыйжа келбейт. Аны биздин шартка ылайыктап анан иштеш керек. Антпесе эч бир окуу мындай башка өлкөнүн шартына дайындалган окуу, дайындалган методика, дайындалган усул өзүнүн жакшы кызматын алып келе албайт экен да. Аны ошол өлкөнүн шартына жараша ылайыкташ керек. Вот ушул алардын негизги айткан сөзү. А так дайыма өз кызматыңа так мамиле кылуу, эч бир майда нерселерди калтырбоо кызматта тараткандар. Себеби туризм сектору негизинен адамдар менен иштешет да. Адамдар менен болгон мамиледе ар кандай майда нерселер абдан маанилүү болот да. Өзгөчө мамиле түзүп атканда жөнөкөй эле үндүн катуураак чыгышы, нааразычылыкты көрсөтүп коюу менен бул чоң зыян болуп эсептелет туризм секторунда. Ошондуктан ушундай адам менен болгон мамилеге өтө кылдат мамиле кылуу керек дейт да. Адистик деңгээлиңди дайыма алдыга карай жылдырып турушуң керек дейт. То есть баягы Мухаммед айтты дейби, Ленин айтты дейби, окуу, окуу жана окуу. Да. Окуу иштери академияда кандай программалар кандай түзүлгөн? Баягы батыштын тажрыйбасы мененби же өзүңөр даярдаганбы же баягы советтик мезгилдегиден баарын чогултуп бизде Кыргызстанда негизинен кандай негизги тренд кандай болсо биздики ошондой. Биздики негизги багыт бул баллон системасы. Биз баарыбыз официалдуу түрдө баллон системасына өткөнбүз. Биздин бардык жогорку жайлар ушул баллон системасы менен иштейт. Анан эми аны албетте Кыргызстан шартына жараша бир аз өзгөртүлдү баллон системасы. Вот негизги багыт ошо боюнча калды. Анан ар бирибиз өзүнүн шартына жараша пайдаланып келе жатат. Анан мындан тышкары биздин академия жөнүндө айта турган болсок, бизде жана бизнес образование деген системабыз бар. Бул системанын негизги артыкчылыгы же болбосо негизги өзгөчөлүгү мында турат. Жанагы практика менен байланыштыруу. Өзгөчө практика менен байланыштыруу. То есть практикага көбүрөөк көңүл буруу. Бул жөн эле практиканын санын көбөйтүү эмес, а реалдуу сыртта кандай шарт болуп атат, ошого жараша иштөө. Эгер практиканы жөн эле теориялык модель менен түзүп, анан ошого карап өткөрө турган болсо, Советтер Союзунда бир мерил ошондой болчу. Анда бул көп натыйжа келбейт экен. Эми биз бул жөнөкөй сөз менен айтканда, биз студенттерибизге мүмкүнчүлүк беребиз иштегенге. Бирок иштегенде ал жөн эле акча таап иштегенге эмес. Сиз билесиз, туризм сектору өзгөчө сезондук талапка ээ да. Кызматкерлер ага мисалы үчүн жайында көбүрөөк керек болот. Же болбосо кышкы спорт өнүккөн жерлер болсо кышында көбүрөөк керек болот сезондук тартипте. Анан мындай жерде жумушчуларды так кайгармоо кыйын. Вот ошондуктан баардык эле туризм ишканалары колдорунан келишинче убактылуу кыска кадрларды алып турат командасы, негизги командасы. Андан тышкары сезон убагында көбүрөөк жумушчуларды убактысынча жалдашат. Эми ошо биздин жанагы айткан бизнес образование үчүн системасы үчүн абдан маанилүү шарт болуп эсептелет да. Себеби биздин студенттерге анда жанагы турфирмалар, туристтик борборлор талапкер ушундай сезондук учурда.
Эми биз студенттерге айтып атабыз. Алар ушундай талапкер болуп атса, сен аларга барып туруп, өзүң жардамыңды көрсөткөнгө аракет кыл. Причем жардамыңды азырлы акча тапкан үчүн эмес. А биринчи кезекте үйрөнүш үчүн, окуш үчүн, реалдуу ошол иштеп аткан туризм ишканасында ошол жерден иштеп, анан ошолордун тажрыйбасын алып, окуш иштөө шартын изилдеп үйрөнгөнгө аракет кыл. Анан колуңан келишинче мүмкүн болушунча жакшы өнүгүп аткан нерселерге баргын. Эми ал жерге барганда сен мындай жоопкер кызматкер болбогондон кийин сен өзүңдүн талабыңды кыскартма. То есть сен жана акча жагына көп мамиле кылбай, үйрөнгөн жагына мамиле кылып, аларга ошол шартты айткыл. Мен силерге бирдеме үйрөнүш үчүн мен окуудан тышкары, окууга сөзсүз түрдө бул терс нерсени үйрөнүш керек. Окуудан тышкары колуман келген учурда сезонуңар күчөп турган учурда мен сиздерге келип жардам берип турайын, а сиздер мени ошондой кызматка алып тургула ошол убакта. Анан эгер материалдык жактан алар сыйлай турган болсо, мейли сыйласын, но бул негизги нерсе болуп эсептелбейт, а негизги нерсе жанагы алардын үйрөнүшү. Себеби практикага жөн эле чыгаруунун өзү да азыр кыйын. Ал кошумча материалдык каражатты талап кылат. Анын үчүн тигилер менен сүйлөшүп, ошол ар бир барган бала үчүн өзгөчө каражат төлөп, анан практикага жибериш керек. Себеби алардын заниясын пайдаланышат, кызматкерлерин убактысын пайдаланышат. Булардын баары каражат. Эми муну жөн эле ошондой каражат аркылуу бөлө турган болсок, анда окуунун баасы дагы өтө кымбаттап кетиши мүмкүн. Ошондуктан жанагы биздин системанын пайда бере турган жери ушунда болуп атат да. И ошонун негизинде бизде көптөгөн балдар ушундай шартта азыр иштеп жүрүшөт. Өзгөчө азыркы каникул учурунда бүт Кыргызстандагы туристтик мекемелер ушундай кызматкерлерге талапкер. Алар баардык студенттерди колунан келишинче ушундай жумушка тартканга аракет кылышат. Бирок алардын ичинде биздин студенттер кичине башкача баалуураак. Себеби алар атайын ушул багыт боюнча окушкан. Алардын кийинки окуй турган да ушул багыт боюнча. Ошол жактан биздин студенттердин артыкчылыктары бар. Ошондуктан биз студенттерди мындай жакшыраак кабыл алышат. Мындан тышкары биздеги жылына 200 жакын студент Турцияга барып келишет. Турцияга ушул сезон учурунда. Турцияда сезон майда башталат, майдын башында, даже апрелде башталат. Анан октябрдын аягына чейин болот. Ошол учурларда ушу биздин студенттер ошол Турцияга барып, биз аны практика катары уюштурабыз. То есть ошол ал жерге барган иштегендерин алар практика катары анализ жасап, биздин мугалимдер менен байланышып турушат, алардан тапшырма алышат. Ошолордун негизинде алар жанагы иштеген шарттардын баарын баяндашып, өздөрүнүн анализин жасап, анан бияка келгенде отчетторун жасайт. Мына ушул биздин бизнес образование деген системанын негизги өзгөчөлүктөрү ушулар. Жанагы ошол практика деп коелу. Академияда окуйт, а практика жана ал жака барат. Ар ким өзү каякка колу жетсе, жөндөмү жетсе ошол жака орношобу, же силер академия өзү сүйлөшөбү, биздин баланча студентти түкүнчү жерге алып практикадан өткөргүлө деп? Экөө чогу. Экөө тең. Мисалы үчүн биз сүйлөшкөн жерлер дагы бар. Атайлап биз менен кызматташып жүргөн туристтик мекемелер бар. Алар бизге айтышат, бизге баланча студенттер керек эле деп. Анан биз аларга студенттерди жиберебиз. Студенттерди алар өздөрүнүн талабына жараша конкурстук негизде кабыл алышат. То есть сынак алышат да. Анан жанагы естественный түрдө ким жакшыраак окуса, кимдин ошол маектешүү учурунда ким өзүнүн артыкчылыгын көрсөтө турган болсо, ал сөзсүз түрдө жанагы жерге практикага орношо алышат. Вот ошентип өзүнөн өзү эргелет. Жакшы окуган студенттер дайыма мындай талапкер болуп турушат да, аларга башкарткан талап көбүрөөк болот. Чет мамлекеттерге барган учурлары барбы практикага окуп аткан учурунда? Окуп аткан учурунда жок, бирок практика акыркы курсунда э каникул учурунда. Жок, каникул учурунда бизди биринчи курстан баштап эле кете башташат. Биринчи курсту окуп бүткөндөн кийин экинчи курска өтөрдө
сессияны даже бүтүрөк жатып, биз сессияны уруксат беребиз аларга келип туруп кайра тапшырганга. Туристтик сезон эртерээк башталат да. Бардык жерде эле ушундай, Кыргызстанда да ушундай. Эле мурун туристтик сезон башталардын кам көрүш керек, ал жерге жумушчулар керек. Ошондуктан алар где-то май айында кете башташат. Анан где-то октябрга чейин иштешет. Ал жакта биз ага уруксат беребиз. Окуу башталган учурда алар онлайн байланышып турушат мугалимдер менен. Анан келгенде жанагы отчеттерин жасашат. Турцияга барышат, бизден Таиландка барышат, Египетке барышат. Ну жакшы тажрыйба. Жакшы тажрыйба. Кыргызстандагы дагы кимдер даярдайт ушундай туризм тармагындагы адистерди? Азыр жана сиз өзүңүз башында айтып кетпедиңизби, туризм тармагында мындай өсүү көбүрөөк болуп атат деп. Мага мамлекет дагы көңүл бөлүп атат. Биздин адамдар дагы түшүнүп калышты туризмдин канчалык пайдалуу экенин, туризм секторунун канчалык пайдалуу экенин. Ошондуктан биздеги почти бардык чоң вуздар мамлекеттик, мисалы үчүн даярдайт. Ооба. Кыргыз улуттук университети даярдайт туризм боюнча. Кайсы факультеттерди? География факультетинде, андан тышкары бул чоң университеттерде ар кандай институттар ачылган. Япония менен бирдикте дейт, Кытай менен бирдикте дейт. Ошондой өздөрүнүн кичинекей институттары бар, ошолор дагы өзүнчө атышат да. А география факультетинде улуттук университеттин туризм боюнча ушундай бар, э? Ооба. Адистер даярдашат. Андан тышкары Скрябин аграрлык академия. Алар да даярдайбы? Алар да даярдап жүр. Быйылтадан баштап киришти көрдөт. Алардын немеси чыкты. Баланча санда студенттерди кабылдап ушул багыт боюнча деп. Мындан тышкары Ош мамлекеттик университети түштүк тарапта, Сыкөл тарапта Сыкөл университети даярдайт. Кыргыз экономистик университет бар. Кыргыз экономикалык университети. КЭУ. Ал жерде даярдашат. Бул мурунтадан даярдап келаткандар да. Андан тышкары азыр көптөгөн жаңы институттар ачылды. Кытай дейт, Корейский институт дейт, ушундай ачылып атышат. Алар дагы ушу туризм боюнча адистер даярдайбыз деп өздөрүнүн немесин министерствонун сайтына беришти. Алардын немеси турат ал жерде, канчалык кабылалары. Абдан көп, талапкерлер абдан көп. Конкурс абдан чоң. Конкурс окуу жайларынын ортосундагы абитуриенттер менен абитуриенттер үчүн болгон күрөш туризм тарабында абдан чоң, абдан көп вуздар даярдоого кызыктар болуп атышат. Конкуренция. Ооба. Бул жаман эмес. Жаман эмес. Ооба, конечно. А эмечи туристтик башка бир фирмалар менен академия ортосунда кандай кызматташуу? Жөнөкөй эле биринчиден биз алардын ичинен ошо туристтик фирмалардын мугалимдерди алабыз. Ошол жерде иштегендерди келип сабак берет алар. Келип сабак беришип, жанагы дипломдук иштерди башкарышат бүтүрүүчүлөрдүн арасында. Андан тышкары алар жана айтпадымбы, аларга жанагы туристтик сезондун учурунда кызматкерлер керек. Ошол тараптан алар биз менен кызматташууга талапкер. Ошондуктан биз алар менен мындай туруктуу байланышыбыз бар. Биздин ушул тарапты багыттаган адистерибиз алардын ошондой кадрлар боюнча адистери менен байланышта ар кандай жанагы ярмаркаларды өткөрүшөт. Адистер жөнүндө өздөрүнө керектүү кызматкерлер керек болгондо бизге кат жазышат. Биз жанагындай жиберип турабыз, алар жанагындай маектешүү өткөрүшүп кызмат кылышат. Ушундай байланыш. Азыркы мына эң жакшы тармактар кайсылар болуп атат Кыргызстандагы? Мисалы үчүн жана Үч Чоку деген эме бар Караколдо, э? Үч Чокуну анын үчүн атайын дагы эме түзүптүр го, жанагы мамлекеттик ишкана Кыргыз Куршевел деген. Анан мына Байтик жакта дагы жаңы Байтик Маунтен Резорт дегенди түзүп атат дейт. Дагы бир чоң туристикпи, оюн зоок аралашкан бир чоң долбоорлор болуп атат. Ушуларга силердин академия катышабы? Пока бул жагы катышы элек, себеби бул өзү жаңы эле башталган нерсе да. Жана туризмде Кыргызстанда өстүрүү үчүн өзгөчө жакшы шарттар бар.
бул шарттар негизинен ошо биздин табиятыбыз менен байланышканда. Биздин табиятыбыз туристтер саны жагынан өтө жагдайлуу экен. Бирок жетишпеген нерсе жана инфраструктура, анан келүү маданият. Бул өзүнөн өзү келе турган ишибиз. Буга вакыт керек экен, адистерди даярдаш керек экен. Ошондуктан мына азыр бутуна туруп келе жатат. Эми биздин мамлекетибиз көрдү көрүнөт. Вот азыр туура багыт иш алып барып атышат. Мынагы жалаң эле бир тараптуу, мисалы үчүн Ысык Көл, биринчи өнүккөн Ысык Көл болчу. Анан жайлоо туризми ушуларды ушулар тарабынан багыт алса, кыска убакыт болуп калат экен. Туристтер бир эле бир тапкай жайкы сезондо эле. А Кыргызстанда жанагы кышкы туризмди өнүктүрүш үчүн абдан жакшы шарттар бар. Өзүңүз айтып атасыз, курчак эл деп. То есть Франциянын белгилүү лыжа тоо лыжалык курортун айтып атасыз. Анда ушундай шарт бизде да бар экен да. Эми ошого жанагындай инфраструктуралык шарт, анан тейлөө маданиятын түзүп берсе, анан туризм анда абдан жакшы өнүгүүгө шарт түзүлөт. То есть бардык тараптан. Анда биз туризм боюнча кышында дагы, жайында дагы, жазында дагы, күзүндө дагы толук иштеп ритми мындай туруктуу болуп калат да. Буга чейин ритми мындай циклический болгон да, то есть жана кыска сезондо сколио действительно көп келет, даже тейлегенге үлгүрө албай калат. А бирок улдам эле бүтүп калат, анан алып келген доход анча чоң эмес. А туризмди өнүктүрүш үчүн эми кыш жыл бою тегеренш керек да. Ошондо дагы жыл бою болгондо да ар башка катмар болуп атат да. Кышында башка туризм, жайында башка. А кээ бир жанагы түштүктөгү мамлекеттер, мисалы үчүн Азия, жанагы Чыгыш Азия, Чыгыш Түштүк Азиядагылар дайым эле бирдей да алардыкы. Кышында да, жайында дагы. А Кыргызстанда болсо шарт өзгөргөн сайын туризмдин маңызы да башкараак болуп атат да, өзгөрүп. Ушунда пайдаланса болот го. Эми бул дагы бир нерсени эске алат. Бизге бир туристтин келген эсимде, ал жанагы Ысык Көлдөн чет жерден келген турист экен. Анан биз менен бир маектешип калды да, ал жана немеге чыгыптыр. Тиги Кыргызстанда жанагы Тамчы аэропорттун тушунда Казакстанга кеткен жол бар. Илгери Касымов салдырган жол. Ооба. Ошол боюнча ал жанагы тоонун башына чыгып келиптир. Анан келип алып өзүнүн впечатлениясын айтып атат да, өзүн көргөн. Мындай дейт. Силерде дейт, бүт дүйнө жүзүндөгү шарттар бар экен дейт. Лыжа кыр, башты субтропикке окшош, ысык. Анан өйдө чыксак, жанагы Антарктика, Арктикага окшоп кетет экен. Ледниктер жатат дейт. Ошонун ортосунда баардык, биринчиден жылдын төрт маалын көрсөң болот экен дейт. Ар кандай географиялык шарттарды көрсөң болот дейт. Мына ошону силер пайдаланышыңар керек деп өзүнүн кеңешин айтты. Вот. Эми ушул бизге жанагы биздин туризмди өнүктүрүш үчүн табигат түз берген эң жакшы шарт да. Муну эми пайдаланыш керек. То есть бир эле убакта бул бир кышында эмес, жайында эмес. Бир эле убакта биздин жаралышы төрт мезгилди тең эметсе болот. Бардыгын пайдаланса болот. Анан аларды бири бирине кошуп келсе, анда мисалы үчүн Ысык Көлдө өзүңүз тез алып келесиз. Бир жума ай салгандан кийин киши зерге баштайт пляжда жаткандан. Ошол эле убакта эгер мисалы үчүн туристтерге ушундай комплекстүү шарт түзүлсө, алар бир эле убакта жанагы Ысык Көлдө дес алышып, андан тышкары Соң Көлгө же башка жайлоолорго чыгып, андан бийигирээк тоолорго чыкса жанагындай өзгөчөлүктөрдү көрөт эле да. Ошолордун баарын тейлөө шарты менен, инфраструктура менен уюштура турган болсо өтө жакшы киреш алып келе турган секторго айланат туризм. Астыле туризм дүйнө жүзүндөгү ушундай секторлордун бири. Кыргызстанда жанагындай шартты пайдалансак бир келгенде жайды дагы, кышты дагы, жазды да көргөндөй болуп. Ооба, ооба. Анан мындан тышкары мен ойлойм, могу кошуна мамлекеттер менен дагы ушуну чогуу иш алып барса деп. Себеби кошуна мамлекеттерде, мисалы үчүн Өзбекстанда жакшы шарттар бар, жанагы тарыхый алардын мурастары бар жакшы, ал жерге туристтер кызыгышат. Бирок алардын дагы кемчиликтери бар, ал жерде ысык. Бирке болгондон кийин алар кача башташат жанагындай жакшыраак шартты издеп. Советтер союзунда убагында бул абдан жакшы пайдаланылган. Советтер союзунда Интурист деген чоң компания бар эле, ал ушулардын баарын комплекстүү пайдаланган да.
алар жанагы интуристтерди Самаркандка, Бухарага алып келишчи. Алар ошол эле убакта ошо автобус менен же самолет менен Бишкекке учуп келишчи, Сколько учуп келишчи, анан бул жерден жашашчы. И бул туристтер үчүн өзгөчө маанилүү болчу да, аябагандай чоң кардарлар бар болчу интуристтерден. Сырттан учуп келишчи башка мамлекеттерден. Ооба, Европадан. Кээ бир мындай пикирлер бар. Кыргызстан өзүнүн мына туризм тармагында жаратылышын пайдаланып атат, андан жаратылышка дагы зыян тийип атат. А бирок эгерде майда жанагы көп майда компаниялар, жеке ишкерлер иштеп атат, а вот жалпысынан байлардын туризмин өнүктүрсө көбүрөөк пайда түшөт эле деген сыяктуу. Анткени өзүнчө бир сектор болуп, азыраак адам келсе дагы, бирок байлар келет, ошон үчүн атайын бир мындай инфраструктура болуш керек деп. Жалаң эле табигатты эксплуатация кылбай, жанагыдай бир инфраструктура, мисалы үчүн театрлар, музейлерди өстүрсө ошондой туризм тармагын өнүктүрсө жакшы болот эле деген пикирлер айтылат. Ну, негизинен бул туура эле пикир. Эми байлар дегенде мындай айтпаш керек, бул элитный туризм деп коет. Элитный туризм, мисалы үчүн Ирандын шахтары элгери келип туруп, бизде алар бир топ акча алып келишчү, бирок республика үчүн бул анча деле чоң акча эмес болчу. Анан жанагы туризмден түшкөн кирешени көбөйтүш керек да, то есть ар бир кишиден келген киреше көбүрөөк болуш керек. А бул көбүрөөк болуш үчүн жөн эле тейлөө маданиятын өзгөртүш керек, тейлөө маданияты жогору болуш керек. Мисалы үчүн отелдер кабыл алып аткан жогорку жылдыздуу болуш керек, анда көбүрөөк акча келет. Аларды тейлеп аткан ресторандар, кафелер тоже жогорку маданияттуу болуш керек, жогорку сапаттагы продукцияларды бериш керек, анда алардын түшкөн тыйындары көбүрөөк болот. Ушул сабаптуу эле башка дагы, мисалы үчүн бизде жанагы банк сектору, байланыш сектору сапаттуу өнүксө, ошого жараша алардын аларга түшкөн киреше да чоңураак болот. Ошентип сапаттуу түрдө көтөрүлүүгө мүмкүн да. А жөн эле бааны көтөрүп коюп, анан башкаларды киргизбей койсо, билбейм анда эмне болот. Анда бир аз эле адам келет туризм менен. Бир нерсе менен макулмун, себеби биздеги эң негизги биздин көзүрүбүз жаратылыш болуп аткандан кийин бул жаратылышты көздөй сакташыбыз керек. Вот бул ар бир адамдын, жалаң эле туризм секторун иштеп аткан адамдарыбыз Кыргызстандын баардык жарандардын милдети деп эсептейм. Мисалы үчүн мен Турцияда болдум. Менин биринчи алардан алган ошо жакшы пикирим бул Турциянын адамдарынын туристтерге болгон мамилеси, анан өздөрүнүн жерине болгон мамилеси. Алар түшүнүшөт да, бул туризм сектору алардын баардыгына пайда алып келип атат. Ошондуктан алар туристтерге өзгөчө мамиле кылышат. Бул бир. Экинчиден жанагы колундагы оокаттарын, мисалы үчүн аларда жанагы тарыхый байлыктары бар, ошолорду аябай сактаганга тырышат. Жаратылыш шарттары бар биздикинен, чынын айтканда аларды канча эмес, бирок ошолорду тейлөө маданияты, алардын инфраструктурасы салда канча жакшы. Ошолордон биз мисал алып үйрөнсөк болот. Убактыбыз бир мүнөттөй калыптыр. Жалпы кыска бир жыйынтык чыгарсак эмне деп айтат элеңиз? Эми айтарым, туризм сектору мен ойлойм Кыргызстандагы эң өнүгө турган секторлордун бири. Келечеги кең сектор. Азырынча жасалып аткан иштер туура багытта бара жатат деп ойлойм. Эми ушул темптен жазбай, анан өзгөчө ушу туризмде иштеп аткан сектордогу адамдарга кереги жок өзгөчө мамиле түзүп, өзгөчө бир шарт түзүп, просто аларды бошураак койсо да, жанагы текшерүүлөр жагын, эме жагын кичине бошураак коюп, анан жанагы жаратылышка болгон жагын жакшылап караса, ал жагынан талапты күчөтсө болот. А калган жагынан мисалы үчүн налогторун текшергенди жөнөкөйлөтсө биринчи убакта, анан өзүнөн өзү келет го деп ойлойм да, маданият өнүгөт го деп ойлойм мамлекет менен бизнесмендердин ортосунда. Рахмат сизге. Бизде конокто Нарынбек Асанжанов болду, туризм академиясынын окуу иштери боюнча проректору. Рахмат сизге. Саламат калыңыздар.